11-бөлүм. Ишеним бул үмүттөнгөнүңдүн орундала тургандыгынан шектенбөө жана али көзгө көрүнө элек нерселердин анык экендигине ынануу. Өз ишеними аркылуу ата бабаларыбыз Кудайдын ыраазычылыгына ээ болушкан. Ишеним аркылуу биз аалам Кудайдын сөзү менен жаратылып, көрүнбөгөн нерседен көрүнгөн нерселер пайда болгонун түшүнөбүз. Ишеним аркылуу Абыл Кудайга Кабылдыкынан жакшы курмандык алып келген. Муну көргөн Кудай Абылдын курмандыгына ыраазы болуп, аны ак деп тапкан. Көзү өтсө да, Кудайга ишеним арткан Абыл бизге али да үлгү болуп келет. Ишеним аркылуу Анак бул дүйнөдөн асманга тирүү алынып, өлүм жүзүн көргөн жок. Ал кайып болду, анткени аны Кудай өзүнө алып кетти. Анак асманга алынаарга чейин өз жашоосу менен Кудайдын көңүлүнө толгон. Ишеним болмоюн Кудайга жагуу мүмкүн эмес. Ага табынганы келген адам Кудайдын бар экенине жана өзүн издеп тааныгысы келгендерге ал ак батасын берээрине ишениши керек. Ишеним аркылуу Нух боло турган топон сууну али көрө элек болсо да, Кудай ал тууралуу эскерткенде, ошого кулак салган. Буюргандай кеме куруп, ошонун ичинде үй бүлөсү менен кошо аман калган. Бул аркылуу ал дүйнөнү ашкерелеп, өзү болсо ишенгени үчүн ак деп табылды. Ишеним аркылуу Ыбрайым Кудайдын чакырыгына баш ийип, кайда сапар тартып бара жатканын билбесе да, эл жерин таштап, кийин өзү мураска ала турган өлкөгө аттанган. Ишенимге таянып, убада кылган жерде келгин катары чатырда жашаган. Ыбрайымдын убадасына мурасташ болгон Ыскак менен Жакып да ошондой жашашты. Мунун себеби Ыбрайым Кудай өзү пландаштырып, өзү куруп, негизи эч качан бузулбас шаардын пайда болушун күткөн эле. Ишеним аркылуу Ыбрайым өзүнүн карылыгы жетип, байбичеси Саранын төрөбөс аял болгонуна карабастан, балалуу болууга Кудайдан кудурет алды. Анткени ал Кудайдын өзү берген убадасына бек экенине ишенген. Ошентип, карылыгы жетип, өлүктөн айырмасы деле жок болуп калган ушул адамдан асмандагы жылдызга, деңиз жээгиндеги кумга тете сан жеткис тукум калган. Ушул жогоруда аталгандардын баары ишенип жүрүп дүйнөдөн өтүштү. Алар Кудайдын берем деп убада кылган нерселерин бул дүйнөдө алышкан жок, бирок аларды алыстан көрүп кубанышты, өздөрүнүн бул дүйнөдө чоочун, конок экенин айтып жүрүштү. Ушундай дегендеринен алар чыныгы мекенин самап издеп жүргөндүгүн билсе болот. Эгерде алар таштап кеткен жерин ойлорунан чыгарышпаса, анда кайра кайтып барууга мүмкүнчүлүктөрү болмок. Бирок алар калтырган жеринен жакшысына, асмандагы мекенине умтулушту. Андыктан Кудай да өзүн алардын Кудайымын деп атоодон уялбайт, анткени алар үчүн өзү атайын шаар даярдап койгон. Ишеним аркылуу Ыбрайым Кудай аны сынаганда, өз уулу Ыскакты курмандыкка багыштады. Кудай ага: «Ыскактын урпактары сенин тукумуң аталат», — деген болчу. Кудайдан ушундай убада алса да, ал жалгыз уулун курмандыкка чалууга даяр болду. Ыбрайым Кудай Ыскакты кайра тирилте алат деп ойлогон. Ошондуктан ал уулун өлүмдөн кайтарып алды десе болот. Ишеним аркылуу Ыскак өз балдары Жакып менен Эйсапка алардын келечегине карата батасын берген. Ишеним аркылуу Жакып өлөр алдында Жусуптун уулдарынын ар бирине батасын берип, таягына жөлөнүп, Кудайга табынган. Ишеним аркылуу Жусуп өлөр алдында ысрайылдыктардын Мисирден чыга тургандыгын айтып, өзүнүн сөөгүн да ала кетүүнү керээз кылган. Ишеним аркылуу Мусанын ата энеси аны төрөлгөндөн кийин 3 ай бою жашырып бакты. Алар Мусанын сүйкүмдүү наристе экенин көрүп, падышанын буйругун аткарбай коюудан коркушкан жок. Ишеним аркылуу Муса эр жеткенде фараондун кызынын баласы деп аталуудан баш тартты. Күнөө кылып, бир аз убакыт жыргалга баткандан көрө, Кудайдын эли менен бирге азап тартканды артык көрдү. Машаяк үчүн кордук көрүүнү Мисирдин бардык байлыгынан алда канча өйдө деп эсептеди, анткени анын көздөгөнү келечекте ала турган сыйлык эле. Ишеним аркылуу Муса падышанын каарынан коркпостон, Мисирди таштап чыгып кетти, анткени ал көзгө көрүнбөгөн Кудайды эш тутуп, көздөгөн максатынан баш тартпады. Ишеним аркылуу ал куткарылуу майрамын белгилеп, жан алгыч периште ысрайылдыктардын тун балдарына тийбей өтсүн үчүн, эшиктердин кашегине кан чачкан болчу. Ишеним аркылуу ысрайылдыктар Кызыл деңизден кургак менен өткөндөй өтүшкөн. Аркасынан кууп келип, аларды туурап деңизден өтөбүз деген мисирликтер болсо сууга чөгүп өлүштү. Ишеним аркылуу Иерихон шаарынын дубалдары ысрайылдыктар 7 күн бою айланып баскан соң урап түштү. Ишеним аркылуу Рахаб аттуу сойку аял Кудайга ишенбегендер менен чогуу өлтүрүлбөй аман калды, анткени ал ысрайылдык чалгынчыларды жылуу тосуп алган эле. Дагы кайсы бирин айтайын? Гедеон, Барак, Шимшон, Эптах, Дөөт, Шамил жана башка пайгамбарлар тууралуу баян кылып олтурсам, убакытым жетпей калат. Ишеним аркылуу алар падышалыктарды жеңип алышкан, адил иштерди кылышып, Кудайдын убадасына жетишкен, арстандардын оозун жабышкан, жалындап күйгөн отту өчүрүшкөн, кылычтын мизинен аман калышкан, өздөрү алсыз болушса да, күч кубатка толушкан, согушта кудуреттүү болуп, чет элдик аскерлерди качырышкан. Кээ бир аялдардын жакындарын Кудай өлгөндөн тирилтип берген. Дагы башкалары кайра тирилип, мурдагыдан жакшы өмүргө ээ болуш үчүн эркиндикке чыгуунун ордуна азап чегип, курман болууну тандашкан. Кээ бирөөлөрүн кордоп сабашкан, кээ бирөөлөрүн чынжырлар менен байлап, түрмөгө камашкан, дагы башкаларын таш бараңга алышкан, араа менен кесишкен, кылычтап өлтүрүшкөн. Кой эчкилердин терисин кийип, жакырчылыкта жашап, куугунтук жеп, жек көрүндү болуп жүрүшкөн. Ушул дүйнө алардын кадыр баркына арзыган эмес. Бирок алар чөлдөр менен тоолордо тентип, үңкүрлөр менен чуңкурларды башпаана кылышкан. Жогорудагылардын баары өз ишеними менен Кудайдын ыраазычылыгына ээ болушкан, бирок алардын бири да убада кылынганга жеткен эмес, анткени биз үчүн жакшыраак нерсени сактап койгон Кудай алардын ишеним менен көздөгөн максатына бизсиз эле жетишин каалаган жок.